бул жерде деген кокус мындай баланын экстренный бирдемке болуп кетсе ала калчу аппараттарыбыз жок. Эч кандай аппарат жок бизде больницада. Биздин хирургтар бүт өзүнүн колу менен эле кылышат. Эки эже менен сүйлөштүк. Россиядан бирөө уже барып келген экен, жакшы болгон экен. Бирөөсү азыр кетип атат бүгүн. Ал эже айтат, мен барып мен деген Блохина деген клиникада лечение алабыз деди да. Ал эже анан ушул жерге бар, ал жерде жакшы дейт. Аякта аппараттар бүт бар дейт. Анан биз ушул жерге кетели деп азыр ойлонуп атабыз. Ошо документтерибизди даярдап, анан акчабыз чогулса эле чыкканга аракет кылабыз. Срок өз биздики аябай аз. Күйөөм деген ошо 20 апрелде 2019 жылы эмеден көлдөн келатып авария болгон. Бишкек Кемин деген жолунан ошо авариядан ордунан эле каза болушту да айтышты. Өзү деле эчтеке түшүнбөй калды окшойт да. Күйөөмдү даже реанимацияга киргизбей түз эле иди түз эле эмеге моргко киргизишиптир. Жанындагы дос баласы, ошо за рулем отурган дос баласы реанимациядан каза болуптур. Кене ушул ооруткан балам апасына аябай жакын болчу эле да. Азыр просто биз буга айтып атып түшүндүрдүк. Папаң болду жок. Жок, папаң болду келбейт. Ушу азыр эми сурайт ыйлаганда ошо өзү жаман эме болуп ыйлаганда ошо папа деп ыйлайт да өзүчү. Ошол күндөн бери, ошо апрелдин 20-сынан бери 3 баламды жалгыз көтөргөнгө аракет кылып атам. Биздин тамак ашыбызга акчабыз мындай азыр кем да. 3 баланы, тем более кызым азыр каша менен чоңоет. Памперси күнүмдүк. Ошон үчүн чогулган акчаларды биз күнүмдүккө корото албайбыз. Анткени аны биз операцияга 1 сомдон кылып чогултуп атабыз да. Жарым жыл мурун ошо кайнатам да каза болуп калган, инсульт болуп тиякта пакетти алсам астында инсульт болуп, анан ошо жарым ровно жарым жыл болгондо ошо күйөөм дагы ошо каза болуп калды да. Ушинтип эми кудайдан суранып атам, ушунчалык күйөөм кеткенден кийин жаш 28 жашында ушунчу папасы кеткенден кийин эми бизге башка сыноо бербестир деп ойлойм да. Буюрса ошо балам жакшы болуп кетээрине ишенебиз. Өзү дагы негизи өзү да ушинтип сүйлөйт да, мен эч качан оорубайм, мама эч качан оорубайм деп ушинтип өзү да сүйлөйт да. Ошо эми кудайым буюрса ошо жакшы болуп кетээрибиз деп ишенебиз.